Мына, достор, кирип алдык, 20 доллар бонус берди. Бул жерди басып, акча салдык, бир обновить этебиз. Бир обновить этип алып, азыр VIP 1 алынат. Мынакей, VIP 1 болду. Эми бул жерге кирип, задание аткарабыз. Бул жерди басабыз, задание аткарылды. Эми Withdraw деген жерге кирип, акча чыгарабыз. Акча чыгаруу үчүн USDT TRC20нын адресин Binance'дан алып атам. Ушул адрести бул жерге алып келип коем. Бул жерге жазып койдум. Эми бул жерге жазам, 1.20 деп жазам. Бул жерге пароль жазам. Паролду жазып алдык. Эми confirm ду басам. Ой, confirm ду басалы. Акчаны чыгарууга койдук. Акча түшкөнчө мен сиздерге түшүндүрөйүн. VIP бөлүмүгө кирип, маалымат алсаңыздар болот. Бул сайт 20 доллар бонус берди. Мен үстүнө акча салдым. Мен үстүнө 10 доллар салып, VIP 1 сатып алып, ошол бүгүн эле 1 доллар 20 цент чыгарып алдым. Ал эми VIP 2 кандай? VIP 2де 50 доллар салып, 7 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 3тө 173, ой, 20 долларды кемитип саласыздар. Ошондо 160 доллар салып, күнүнө 23 доллар иштесеңиздер болот. VIP 4тө 300 доллар салып, 45 доллар иштесеңиздер болот. Бул жерде 620 доллар салып, 97 доллар иштесеңиздер болот VIP 5те. VIP 6да 1300 доллар салып, 208 доллар иштесеңиздер болот. Калган VIP тер дагы ушундай, достор. 20 долларды алып, калганын салып иштесеңиздер болот. Достор, риск бар, риск кылам дегендер иштеңиздер. Мына, достор, 9дан 33 мүнөт өткөндө 1 доллар 20 цент биздин балансыбызга түшүп келди. Ушул сайттан, достор, ушул сайттан түштү. Мына, 9дан 32 мүнөт өткөндө 1 доллар 20 цент чыгарганбыз. 9дан 33 мүнөт өткөндө акчабыз түшүп келди. Ушундай, достор. Андан кийин Тиам деген жерге кирип, бул жерден реферальный ссылка ңыздарды алсаңыздар болот. Үч уровень менен акча түшүп турат. Биринчи уровень ден 9, экинчи уровень ден 3, үчүнчү уровень ден 1% түшөт. Ушундай сайт, риск бар, достор. 20 доллар бонус берди. 10 доллар салып, бүгүн эле 10 доллар салып, 1 доллар 20 цент чыгарып алдым. Акчаны кандай кылып салабыз? Депозит деген бөлүмгө киребиз. Бул жерден ушул адреске акча салышыбыз керек. Ушуну копировать этип алып, Trust Wallet, Binance'тан же болбосо FaucetPayден акча которсок болот. Которгонубуздан кийин 3 мүнөттөн кийин түшөт. Бул жерди басып туруп, бир сайтты обновить этесиздер, акчаңыздар келип түшөт. Ушундай, риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.